Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен обсервациядамын. Жанымдагы апа эмеге, немесине аябай күч келип, азыр искусственный вентиляция легкий ге подключаться этилип атат. Аябай жаман. Мен жана Кызыл Сууга барып келбедим белем? Ой, Кызыл Суудагы ападан чөп алдым дебедим белем? Ошо чөптү алып ичкиле. Кыргыз элим, эшикке чыкпагыла, балдарыңарды сактагыла. Экинчи Италия болушу ыктымал экен. Коронавирустун эмеси, илдеттери аябай жаман экен. Сволочь жана скотина немени, Адахан Мадумаровду сотко бериш керек. Анан өкмөттү ушундай эмеге келтиргенине тоже, ким күнөөлүү болсо да, сотко бериш керек. Эми, кыргыз элим, сактангыла, карантинди сактагыла, чыкпагыла, дистанция, маска тагынгыла, балдарыңарды сактагыла. Мен болсо аман эсен. Камила апа, дарыңызды даярдаңыз. Сиздин дарыңыз менен эми көп адамдарга жардам бересиз. Мен азыр тердеп атам, настроением жакшы, бирок апа, жанымдагы апага жаман настроение. Мен Алыкулова Марипа Мукамбетовна. Буюрса, ушул илдеттен кутулсак, баарыбыз тең жакшы бир эмеге эметебиз го. Сейчас срочно, там много номеров было бир туугандарда. Пожалуйста. Бетон, искусственный конденсатор, срочно.